Кыргыз футболунун 100 жылдыгына арналган достук мелдеши өтөт. Дал ошол турнирге президент Садыр Жапаров баштаган, анын администрациясынын өкүлдөрү дагы кучунашат. Андан сырткары 5 команда бар. Жалпы жолунан турнир кызыктуу болор күтүлүүдө. Азыр футбол федерациясынын имаратында Чүчүкулак таштуу аземи жыйынтыкталды. Эң негизги башкы максаты бул ошол 100 жылдык мерекеге арналып жатат. Андан тышкары биздин ошол ар түрдүү тармакта иштеп жаткан биздин өнөктөштөрдү, ошондо өкмөттү баарын чогултуп футбол айынтында достук мелдешин өткөрүп баарын ошол достукка чакыруу, ынтымакка чакыруу, ошондой эле анан баягы спорттук пропагандалоо. Достук атындагы турнирди биз майрам катары кабыл алдык. Анан албетте өнөр адамдарынан куралган курама командар катары өнөр маданиятты өкүлү катары чыгып атабыз. Биздин кураманын капитаны кыргыз эл артисти Кыргызбай Усманов. Баштаганчы жоон топ бар, андан кийинкилеринде кыргыз эл акыны Ал Туткучов бар, андан тышкары Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисттери Майрамбек Усманов, Кутман Жолдошов. Мына ошол сыяктуу биздин өнөрдүн алдында жүргөн инсандарыбыз бар. Булардын баардыгы мен жакшы билем. Буларды өнөрдөн тышкары спорт менен дагы ар дайым айкалыштырып жүрүшөт. Ошондуктан мен ойлойм, бул турнирде эң бир жакшы бир күрөш көрсөтө турган командалардын бири болобуз деп ишенем. Биз эми албетте көпчүлүгүбүз футболисттер эмеспиз. Мен мисалы акыркы жолу футболду 16-17 жыл мурун ойнолом. Бирок биздин урматтуу президентибиз Санур Кожоевич ал футбол менен мурда машыккан. Ал биздин менчи капитаныбыз болуп баардыгыбызга ушул жакшы үлгү көрсөтөт деп ойлоймун. Менимче бул ушул турнир биздин спортко жана ден соолукка мындай жакшы мындай үлгү көрсөтөт. Кайсыл алды команда деп турган болсоңуздар, анда бул президенттин администрациясынын командасы, спорттук федерациялардын командасы, өнөр командасы, бул маданият өкүлдөрүнөн түзүлгөн, андан сырткары журналисттердин командасы, бизнес өкүлдөрү жана Алга клубунун ардагерлеринин катышуусунда орун алат. Мелдештин байге фонду 1 миллион сом каралган, жеңүүчүгө эмес, бул кайрымдуулукка жумшалат. Демек, мелдеш эртең кызуу болот. Ким жеңүүчү болот, силер менен биргеликте эртеңки күндүн эсебинен бирге билебиз.